Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Мына ушундай болгон арзан баага чыгып калды, туугандар. Дыйкан агабыздыкы үч баш мына ушундай болгон афган козулары сатууга чыгып атат. Арзан баа. Арзан дегенде азыр сиздер байкап туруңуздар. Азыр мен ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Эгерде мына ушул козулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, экрандагы связь номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот, туугандар. Бул чыгарылыш Ош шаары, Ош областы, Араван районунда турат экен, туугандар. Үчөөнүн мынау кара менен светлый экөө афган экен, а мынусу арашан, кичине аралашыраак дейт. Чалса өзүм түшүндүрүп коем дейт. Булар 10 айлык козулар экен, бойлору 85 плюс дейт, 85тен жогору дейт. Өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай, үчөөнүн тең ден соолук сыны сыпаты аябай жайында дейт. Үчөөнө оптом коюлуп аткан баа 105 000 сом. Өтө арзан, жакшы баа, сонун, кеми болот айтылган баадан. Доставкалар, кудай кааласа, эртең Ошто, Өзгөндө мал базарлар болот, кудай кааласа, доставкалар дагы уюштурулат дейт. Кимге жаккан болсо, чалып байланышып, ээсинен дагы да толугураак маалымат алсаңыздар болот. Прямой связы иштейт, WhatsApp'ы иштебесе, WhatsApp'та мага жазып кой десеңиздер, ээси сиздерге өзү байланышып коет. Чалыңыздар, байланышыңыздар.